дал ле ушел тапта, кумату горчулер, бүгүнкү беттеш Булаев. Башка калыс Эрланбек Осмонов нам тиеш кырган жаңыртты. Жана бүйрүгүздар оюнга стинчи Эрлан Машрапов, 19-чу Мурат Хужа Жабаров жана Акрам Умаров 27-чи алгачкы кооптуу чабуул. Албетте оюнда футболунда кыргыз премьер лигасында чемпиондукту мыкты чыгарып берүү жана гол. Автогол. Кабил Нурахмедов. Намтып Сайцыханов Кабил Нурахмедовка узаткан. Эми айпад ичине киргизип берүүдө. Топ жерге тийип секиргенден доп баштоого даяр командалардагы экинчи өлүктө болгон Машрапов сол канат коргочу. Мыкты чыгарып берүү жана гол. Алай командасына бүгүн Сүйүнбай кыргыз стандартты кабыл алды. Нимухаммед Талайбеков көтөрүп берген. Бул да болсо дагы бир автогол менен атачылы коргонууда. Пенальти барбы? Пенальти бар. Ооба. Шахзатбек Сүйүнов дарбасына тегилген сокку жана гол. Эсеп санда киргизип берүү. Турсуналы Рустамов мыкты пас жана Гүлжигит Бөрүбаев дарбазачыны кулатты. Кийинки соккуну тээп алган жок. Темирболот Тапаев алдыга карай дагы бир керемет чыгарып берүү. Мурат Хужа Жабаров сол бут менен сокку жолдоду жана гол. Алай Хужа Жабаров сол бутуна ылайыктап алып эле тепкен соккусу өнөктөшкө өттү. Сталбеков. Сталбеков өзү барууда жана киргизип берүү сол бут менен сокку жолдоду. Келбек Талантбек уулу Бактияр Түшөбеков экинчи кабат менен жүктөп берген тобу. Темирболот Тапаевдин бутунда жана гол. Эсеп сандары өзгөрдү. 4-1. 4-чү мүнөттө жүрүп жаткан кезде Темирболот Тапаевдин бутуна түшкөн топту мына мынтип алыскы бурчка менен Мухаммед Талайбеков кесип берүү жана дагы бир автоголго үлгү болуп калбашыбыз керек. Максат Жакып бир эсеби. Алай командасы бүгүн башкы матч туруучу болгон Айбек Татановго бүгүнкү ойдунуна 3 упайды бүгүн белек кылды.